Иштер жакшы, кандайсыз? Кандайсыз, иштер жакшы, саламатсыздарбы? Келиңиздер. Экинчи орунду багындырды. Нурайым Бактияр кызы Чымкент шаарында өткөн эл аралык айтышта 3 мамлекет катышты. Өзбекстандын казактары, Казакстандын казактары, анан Кыргызстандан биз. Ошол экинчи орунду алып келди. Өткөн жума биз үчүн аябай жемиштүү болду. Анан кече ошо жекшемби күнү аэропорттон тозуп Амантай агай да бар эле. Амантай агай кана Монголия Республикасынын колдонулган ардактуу атылуу деген наамды алыптыр. Раньше Рыскулов айтканы бар. Нобелге жеткен кыргыз акын жазуучулар бар бизде. Нобелге жеткендерин билбейм, Нобелге жетпей жүргөндөрү көп эле деген. Амантай ака бизден эчтек аны колдонуп алыптыр. Анан изаты Рахманиррахим. Үнемлех деген эмнеси экен? Бул сыйлык деген ошо да. Монголун залуучудан хажлил орулсан ху эмерген. Өздөрүнүн тилинде азаматтар. Аябай кооз турбайбы? Бирок айтышканда кимдер катышты? Кайсы өлкөлөрдөн катышты? Кытайдан келген казактар, Казакстандан барган казактар, анан ошо Монголиянын ичиндеги казактар. Кыргыздардан бир эле. Кыргыздардан жалгыз мен барууга туура келип калды. Негизи 3 акын чакырган, анан бирөөсү ооруп калды, бирөөсү документ кичине документтен маселе болуп, алып өтө албай калды. Аэропорттон кайтып келди. Анан Амантай агай калыстар тобуна барды. Чоң рахмат. Биз бекерден чоң рахмат айткан жокмун. Бул сыйлык бир эле Изат кызыбыздыкы эмес да, баардыгыбыздын сыйлыгыбыз да. Анткени эл аралык мелдештерде ким кандай медаль алып келсе, ошол элдик болуп калат экен да. Биз азырынча мына спорт жаатында буга маани беребиз. Айсулуу кызыбыз күрөшкөндө, бүт кыргыздын сыймыгы болуп калып атпайбы? Жагы жол жигитибиз күрөшкөндө, же бир Жоламан, ошол эле Мерим деген кыздарыбыз чыкканда, анан жеңип келгенде, ошону бүт кыргыздык катары кабыл алып атабыз да. Бирок маданиятта деле ар бир жеңиш, ар бир медаль бул бүт элдики. Болгондо дагы кыздарыбыздын алып келгени өзгөчө. Кыргыздын кыздары башкача. Мен аябай сыймыктандым. Угар менен эле ушу карындаштарыбыз менен жолугалы, ак батабызды берели, рахматыбызды айталы деп. Алып келди деп айтыш оңой эле. Биринчини алды, экинчини алды деп. Бирок ошого канча даярдык керек. Бирөө айткан экен да, сиз кайсы тема болсо деле майын чыгарып дароо сүйлөп кетесиз десе, канчаны даярдангалы көрөсүз десе, мен өмүр бою даярданам деп. Акын өмүр бою даярданбаса, мындай деңгээлге чыга албайт. Кечеги сөзүңдү бүгүн кайталабашың керек. Бул үчүн Барпыны түрү окуп чыгасыздар, Токтогулду баштан окуп чыгасыздар дегендейчи. Анан бир сөз уктум эле. Аялдан акын чыкпайт, бирок чыкса өтө катуу чыгат деп. Мен экөөңүздөрдүн тең талантыңыздарды аябай баалайм. Ошол сөздүн чындыгына баа берип жүрөм да. Керек болсо эл аманды деле эңиретип коюп атасыздар. Башкасын айтпайм. Биздин ал акын деле бир интервьюсунда айткан эле, мен башканы менен айтсам жеңем, акын менен айтсам жеңем, бирок аялым менен жеңилип калам деген сөздү айткан да. Бир бала кезде Токтогул атанын китебин окуп отуруп, Акыл эле, Акыш деген аял менен айтышкан экен. Ошол Акы апа Токтогул атаны кыйла кылып койгон экен мындай. Жооп таба албай кыжылат кылыпчы. Ошон үчүн өнөрүңүздөр өркүндөй берсин. Аябай кубандык. Бул өнөр деген ушундай экен, падышалар керек болсо өнөр адамдарын орунбошотуп берген экен. Мага бийликти эл берсе, буга өнөрдү Алла Таала берген деп. Кыргызды кыргыз кылган өнөрү, тили биздикиндей бай тил эч жерде болбосо керек. Манас атабыз да бизден чыккан, Манас эпосу да бизде. Анан мен бала кезде аябай кызык окуйт элем. Калык Акиевди, Осмонкул атаны, Шабданбек, атабыз, Токмал Шабданбаев атабыз. Ал Исмаил Борончиев менен айтышчу экен. Эстебес атабыз менен Токтосун Тыныбеков дайым айтышчу экен. Кийин Замирбек аталар чыкты. Анан Осмонкул ата менен Калык атаны айтышкандар аябай кызык да. Мисалы, Калык ата жашылуураак болгон экен, Осмонкул ата жашыраак болгон экен. Анан бир жерде Осмонкул ата аябай тийише ырдап койт экен да, сен алжып атасың, карып атасың депчи. Десе, мени кардып атасың, көрүнбөйбү өзүңө сакалыңдын аппагы, эгиңде кербеген эрте бышкан пактабы деп жайлаган экен. Анан кээде силердин айтышканыңарды аябай карап таң калам, каяктан ушундай сөздөрдү табат. Ошон үчүн өзгөчө аялдарга кыйын. Жакшы аял болуш керек, күйөөнүн өзүнүн талабы бар, кайнененин өзүнүн талабы бар, бала бакыра багып атасыздар. Ошонун арасында дагы даярданып барып, кыргыздын желегин көтөрүп, намысын коргоп келгениңер бул чоң сыймык. Кыздын намысы элдин намысы дейт. Кыргыздын намысына жарап берген кыздарсыңар. Ошон үчүн
Ойлобоңуздар, бизде эч ким баалабайт, билбейт деп жок. Өзүңөргө айтпаган менен сыймыктанып жүрөбүз, кадырлап жүрөбүз. Силерге эле десем, мына биздин команда толугу менен кирип азыр көрүп отурат да, кандай кыздар болду экен. Ошон үчүн чоң рахмат силерге. Кудайым колдосун. Анан таптап сүрөп аткан ушул силердин театрдагы бар. Театрдын директору өзүңсүң. Төкмөлөр менен манастырларды кошуп, ошолордун камын бирдей көргөн бул дагы чоң айкөлдүк. Анан биз болсо атасын куту сүйнөт деп фракция бир чечим кабыл алдык эле. Сиздерге бир өзүбүздүн рахматыбызды айтып Кыргыз Республикасынын маданият жана искусствого кошкон олуттуу салымы ошондой эле жигердүү коомдук ишмердиги үчүн Изат Айдаркуловага Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин ыймандуу парламенттик фракциясынын атынан терең ыраазычылык билдирем. Сизге бекем ден соолук, жакындарыңыз менен аманчылыкта болуп, жалпы журт кызыкчылыгы үчүн түйшүгү көп оор кызматыңыз үзүрлүү болушун каалайм. Тандооңор бирөөңөр тандагыла. Кыздын көнү кызыл да. Чоң рахмат. Бул автордук чыгармам. Бактылуу болгула,